Гендерлик теңчиликти илгерилетүү жана майыптыгы бар аялдардын жана кыздардын укуктарынын коргоо боюнча атайын семинар өткөрүлдү. Анда майыптыгы бар аялдардын жана кыздардын укуктарын кеңейтүү, гендердик зомбулуктан коргонууну күчөтүү боюнча маалыматтар айтылды. Иш-чара Эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги менен социалдык технологиялар агенттиги коомдук бирикмеси менен биргеликте ишке ашырылган. Аталган семинарга прокуратура жана ички иштер органдарынын кызматкерлери, адвокаттар жана социалдык кызматкерлер катышты. Анын максаты зомбулуктан жабыр тарткан ар кандай формадагы майыптыгы бар аялдарды жана кыздарды коргоонун өзгөчөлүктөрүн эске алуу жаатында кесиптик коомчулуктун мүмкүнчүлүктөрүн чыңдоо болуп саналат. Программада укуктук базаны талдоо, эл аралык стандарттарга сереп салуу, алгачкы коргоо чараларынын алгоритмдери, иштерди сотко чейинки жана соттук кароонун өзгөчөлүктөрү, ошондой эле майыптыгы бар адамдар менен иштөөдө этика жана этикет маселелери камтылган. Күндө биздин үй бүлөлүк зомбулук темасы коомубуздагы бир эң курч социалдык көйгөй болуп келатат да, ошол себептен анын ичинде жанагы майыптыгы бар адамдарга болгон зомбулуктарда аялдарга, балдарга жана мындай улгайган адамдарга болгон мындай чоң бир коомубузда залал келтирип атат. Ошол себептен бул семинардын максаты жер-жеринде ошо түшүндүрүү иштерин жүргүзүү, алдын алуу иштери кандай көрсөтүлүш керек. Бул жерде бүгүн биз көп мамлекеттик органдардын мүчөлөрүн катыштырып чакырып отурабыз. Анын ичинде прокуратура өкүлдөрү, ички иштер министрлигинин өкүлдөрү, адвокатура, дагы эле өзүбүздүн министрликтин райондук бөлүмдөрүндөгү катышуучулар бар. Албетте, азыркы замандын талабы өзүңүздөр билгендей, бул убакка чейин биз көзүбүз менен көрүп, кулагыбыз менен угуп, ушундай зомбулукка кабылып калган аялдарды, майып аялдарды, кыздарды көрүп жүрөбүз. Анан бул жааттагы, бул темадагы семинарлар өткөрүп жүрөбүз, ошол зарыл. Анткени бул жарандардын, мисалы үчүн адвокаттардын, прокурорлордун, тергөөчүлөрдүн жана социалдык кызматкерлердин квалификациясын жогорулатуу бул жаатта абдан зарыл. Анткени бул азыркы учурда бул актуалдуу темага айланып калды.